Kutmandu geçinizler menen urmattu kımbattu bizdin tele görüçülür. Hay bu ne fırcır oldu mu be? Söyle. Ay tormu ki kursa aşık etti. Ay kandaysınlar atalar apalar kandaysınlar baykeler eceler. Kandaysınlar dostlar cana kandaysınlar baldar kızlar. Sen sorağandan beri jakşı dep cevap berip koyuñuzlar. Son bolatı. Bugün 16 noyabr şarşembi günü. О, Тармал аке, сизге билинип жатабы мындай, аба райында сары жалбырактар түшүп, сууктай баштады го, э? Ооба да, ананчы. Кыштын келерине саналуу эле күндөр калды, достор. Кыштын келерине мындайча айтканда 14 күн калыптыр. 2 жума. Мага Аляска кыш жагат, бирок күз мезгилде аябай жагат да, эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Анткени güz mezgili ayvay tokçuluktuğun, molçuluktuğun bar bar da başımız menjek. O da, kalağanıñdı jeysiñ, anan jüp jegen unutpaw ga dostor. Ooba dostor, bolbosa Alyaskarga okşop içiñer oruyt. Anı aytpañızsa Tormalbay eke. Anan kaysını aytayın? Ha, tamaşa tamaşa eşnesini aytpay ele koyun. Dostor, siler menen jana Alyaskar menen bir nerse bölüşeyin dep ketteyin dep çeştim de. Azır ele. Jana çımın bar go, kadir bele çımın uçat go mındai. Zız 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 dep. Adamdar ma, çarçatat. Oşol çımın. Oo, da jayında etip tutayın bele. Jayında, jazında ayabay şamdagay. Turabı? Pat patan uçat, kişini çarçatat. Al emi güz mezgilinde jana kış mezgilinde negedir ayabay. Başka çok çok hoşta etti. Nige oşol? Oşol. Men noyumça. Çok öyle Tarmalbay eken. Men noyumça al degen mınday da köp jeb alat jol bolso Alyaskarga okşop köp tamak jeb alat jol bolso kıştın suugu oşogo e? Kandai deysiñ? Ооба да. Таппаганыңыз жок э? Бар. Баарын эле таптап аласыз э? Ооба да. Менмин да достор туурабы? Алясқар, азырчы биздин кечибиз мындай көңүлдүү, шаңдуу сонун уланыш үчүн биз бир нерсе кылышыбыз керек да. Ооба да. Мына кыймыл. Аз достор тапсын же ошону. Достор тапсынбы? Э, достор. Күтөбүз. Достор тапкыч. Э, туп тура достор, көңүлдүү көнүгү. Көңүлдүү көнүгүнү чогуу биз менен жасагыла. Салам достор, кандайсыңар? Биздин көңүлдүү көнүгүлөрдү калтырбастан көрүп атасыңарбы жана жасап атасыңарбы? Анда эмесе кеттик. Баштар. 1 2 3 4 5 6 7 8. Колдор. 1 2 3 4 5 6 7 8. Дагы. 3 4 5 6 7 8. Капталга. 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 эми буттар кошулду 1 2 3 4 5 7 8 айланабыз кана артка эми айланабыз болсо балдар айланып чуркайбыз кеттик анда 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 башка тарапка 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 эркин кыймыл Достор, биздин артыбыздан кайталадыңарбы? Чоң рахмат, кош келгиле. Мага ушул көңүлдүү көнүгүнөн чи эмне жагат айтайынбы? Эркин кыймыл жагат да аягындачы. Аябай жинди болсо сонун билесиң го, мот, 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 мот. Алясқар. Мындай бийлеп алдык, көп энергия алдык деп айталабыз азырчы. Анан мен сага бир кызыктуу маалымат айтып берейинби? Сонун маалымат да. Айтыңызчы. Биздин ушул түндүк жарым шарында күз мезгилдери сентябрь, октябрь, ноябрь. Туурабы достор? Ал эми түштүк жарым шарында ушул эле күз айы март, апрель, май айларында өтөт экен. Элестеткиле. Оо,
bizde degen küz ay bolup ay bolup jatkanda tündük jarım şaharda degen azır jaz bolup jatabı dal ошондой оо сон мекен оо да башкача э мындай таң калыштуу нерсе бирок кызыктуу нерсе сонун нерсе тармак эке мен да сизге бир кызыктуу маалымат айтайынбы айта салчы эй мына жок бул кызыктуу маалымат эмес бул керектүү пайдалуу маалымат бол сөзүн узартпай көп сүйлөбөй айт мен эшиктечи жаан жаап жатканда бутту кантип эме мындай суу кылбай басканын билем гана билсең көрсөт кандай мына момундай эле салфан алабыз кадимки эле бутка кийебиз эки бутка тең анан баса беребиз достор мен муну аябай сонун нерсе ойлоп тапкан го деп ойлосом элдин билген нерсени эле айтып атат го бул э баарыбыз билебиз болуп турабы мындан башка маалыматым жок беле керек болуп калсачы достор азыр дегенчи биз лайфхак түрмөгүнө башка нерсе көрөт окшойбуз оо да бирок чын эле азыр баары эле бут суу мындай бут кийимди суу болбош үчүн мындай эмне кылуу керек экенин азыр лайфхак түрмөгүнөн билебиз билебизби ооба сен айткандай эле ушундай салафан кийебиз деп айтып коюшпайбы билбейм эми башкача ойлоп тапышат да булар анан азыр көрөлү лайфхак да бул лайфхак түрмөгө кандайсыңар достор мен жанда калып калып бут кийимимен бири суу болуп калдым эгерде мен билген лайфхакты жасап көргөнүмдө бут кийимиң суу болбойт болчу а достор мен силерге көрсөтөйүн экен да мен бут кийим суу болбоо үчүн эмне кылуу керек экенин билем келгиле анда көрсөтүп берейин ал үчүн бизге фен вазелин жана шам керектелет бут кийимди алабыз дагы шам менен сүртүп чыгабыз мынакей сүртүп алдык эми фен менен кургатып алабыз мынакей достор кургатып бүттүк келгиле эми дароо экинчи жолун көрсөтүп берейин ал үчүн кадимки вазелин менен сүртүп чыгабыз мынакей достор сүртүп бүттүк экинчисин дагы фен менен кургатып чыгабыз келгиле эми текшерип көрөйүн карагылачы суу сиңбей калды эми вазелин менен сүрткөнүбүздү текшерип көрөлү мынакей буга дагы суу сиңген жок ичтерин дагы текшерип көрөлү силерге бүгүн көрсөткөн лайфхактарым пайдалуу болдубу кийинки көрсөтүүгө чейин көрүшкөнчө жакшы калгыла кымбаттуу теле көрүүчүлөр сиздер баластан каналынын данегим көрсөтүүсүн көрүп жатасыңар ооба биздин төрүбүздө жылдыздуу коногубуз отурат ал актриса Бегимай Касымалиева кол чабуулар менен тобто алабыз кандайсың Бегимай жакшы жакшысыңбы ооба кандай келип алдың жакшы эле пробка болуп калды кичине бир аз эле э ооба бирок келип калдың сөзсүз түрдө тал дал ушун убакта келди мен эмне тантырып атам сүрдөп атам окшойт э Бегимайдын жанына сүрдөбөңүз сүрдөбөй турайын э Бегимай биздин студиябыз кандай экен жакшы сонун экен аябай жакты жактыбы бияка келип жүрсөң мурун келдиң беле ооба бир жолу келгем экинчи жолу келишиң менен анда куттуктайм чын жүрөктөн азыр болсо достор Бегимайдын актрисалык кесиби тууралуу сүйлөшөлү э макул эң алгач канча жашыңда тартылып баштадың 2-3 болуш керек эң биринчи эмем рекламадан баштагам 2 жашыңда рекламага чыктың беле 2-3 эсимде жок 3 жашымда болуш керек садикте жүргөндө да бир нерсени унутуп калыптырбыз биз
Başında özündü tanıştırıp, men Begimay Kasımalıева деп турып, эл менен амандашып койсом болот, экинчи камерага карап туруп кана. Мен Begimay Kasımalıева, жыл айында Рустембек Мамыралиев атындагы мектеп гимназиясындагы 6-чы класстагы окуйм. Класта окуйм. Эми салам айтып койсом болот баардыгына. Салам айтам. Ысык саламдар жолдо да. Кана ошондой 53 жашында рекламага тартылдысың. Кандай реклама болгон ал? Магазин Ризо'ға тартылған, мындай семейный, мындай киім мәмелерде реклама қылып тартылған мысалы. Сен ошол киімдерді кигенсің де ошонда? Ауа. Ауа, ошол киімдерді киіп түшкенбіз. Оо. Амен актриса болдың? Мындай актриса болдым деп чештің. Атаңа маған актер, актриса, мындай ешкім мені қинаған жоқ. Өзім қалымда. Kana, kança çi mektepte okuyunda ayettin? Oşol jönündö ayıp berbeysiñ, dostoruñ jönündö, mektebiñ jönündö. Жалайындагы Рустембек Мамыралиев мектебинде окуйм. Досторумдан Хадича деген подругам бар, курбу кызым. Азария деген да курбу кызым бар. Уже экинчи класстан бери доспуз. Экинчи класстан, э? А биринчи класста тааныш эмес беле? Биринчи класста мен Г класс болчумун. Анан Г классыбыз жоюлуп кетип, Ага көчкөн. Мугалимин аты ким? Аида Ахматбековна. Аида Ахматбекова эжебизге салам дагы жолдо коёбуз, э? Чоо, э? Менде мындай суроо бар. Киного тартылуу оорбу сен үчүн? Билбейм, ага оор деле эмес. Ошол процесс тууралуу айтып берсең бизге. Мисалы, барасың, башында чакырышат, э? Кастингке барасың да, э? Жок, көп деле кастингтерге барбайм, өзүлөрү ошо сценарийди жазып атканда айтышат да, мени элестетип жазган депчи. Мисалы, келечек. Келечекте мени элестетип жазышыптыр, Назиктин ролундачы. Анан кастингден өтпөй эле, жөн эле чакырышты да, ошентип ойноп бербейсиңби, ата-энемден уруксат алып. Келечекте. А мындан тышкары кайсы кинолорго тартылгансың? Акыркы сабак. Акыркы сабак. Биздин үйлө, таң алдында. Кеч күздөгү махабат, мунасага жаңы жыл, көп эле кинолорум бар эми. Ошондо 6-7 кинону санап салдың, э? Ооба. Карачы, канча киного тартылып салыптыр? Биз дагы тартыла алайбы мынча киного? Мен да тартылгам бирок киноларга. Мен сериалда. Сериалда тартылгансың, э? Чогуу тартылып коюшубуз керек экен, э, бир киного, э? Албетте. Болмок, э? Чогуу тартылса. Kana sorularım var da son sorularım. Siz beri öğrenmeyin. Ben beri öğreyim. Sizden kim beri? Obraz жаратуу үчүн эмнелерди кыласың? Сценарийди беришет. Ошол сценарийди окуп атканда түшүнүп, кимдин ролу экен, ким не кылат экен, ошону билип алышың керек. Ошондо оңойраак болот да. Дароо билип аласың. Мисалы, акыркы сабак жөнүндө сүйлөшөлү. Ошол жерде Урматтын карындашы болуп, ошо Урматтын карындашын өзүң башында элестеткенсиң да? Ооба, ошо сценарийди мындай окуп атканда эле уже кандай болот деп уже придумывать этип элестете берем да. Мындай болушу мүмкүнбү же мисалы жана Урматбайка кусат го. Анан ошондо болсо мен эмне кусат, эмне бирдеме дары беришеби деп ойлогом да. Негизи кофе менен печеньени эле аралаштырып эле эмес коюшуптур. Аябай кызыктуу кусу эмен, э? Аябай сонун нерсени сүйлөшүп атабыз. Кусунду деп. Монологуң бар экен, э? Даярдап келдиң, э? Ошого бир көңүл буруп. Макул. Мен ошо келечек тасмасында мен Назиктин ролду ойнойм. Мен тайнемдин колунда өскөм кичинекей кезимден. Апа мен төрөлгөндө 8 жылга кетип калганда мигрант болуп Россияга кетип калган. А мен апам сагынып, ичимде таарынчылык болуп, бирок туулган күнү болуптур да, апамдынчы туулган күнү болчу. Анан досторум капа болуп отурсам, досторум айтышат да, эмне капасың десем, апам туулган күнү болчумун, бирок мен ошентип таарынып жүргөм дейм. Анан жүр Жайжы кыз деген бар, Жайжы кызга барабыз дейт. Анан ошол жактан ыр айтам мынтип. Тама берип көзүн жашым жазыкка. Келериңде күтүм карап чоңду. Кандай вакыт болор эле абаке, кармап уктап жатсам эгер колуңду. Айтып койч, кантип жетем өзүңө, көздөрүңдү көргүм келет абаке. Бүгүн дагы жасыгыма жаштамат,
көп күттүм го. Келчи мага апаке. Мындай бир башкача атмосферага киргизип койдум бизди. Аура өзгөрүп кетти. Апакебиздин баарыбыз жаныбызда болсун негизи эле. Бардыгыбыздын. Кана дагы кандай хоббилериң бар мындайча айтканда? Хобби мен волейбол ойнонду жакшы көрөм, сүрөт тартканды жакшы көрөм. Кээде китеп окуйм. Волейбол, сүрөт жана китеп, э? Китептерден кандай китептерди жагат? Бир китеп бар, ичинде русские народные сказки бар. Абе, кыргызские народные сказки. Беркиси дагы, беркиси да бар экен, э? Жок, алмаштырып алдым. Сүрөт тартып отканда мындай карандаш эмелер менен тартасыңбы же кисти менен тартасыңбы? Гуаштар менен. Тарта берем. Без разницы. Сөзүн кесип салдың. Сонун нерсени айтып баштаган. Жана жомоктор тууралуу. Эмнени айтып баштадың? Жомоктор тууралуу. Заример, аябай жагат. Дагы көптөгөн сказкалар. Заример деген бул каарман да, э? Ооба, мындай эки парочка жөнүндө да. Экөөнүн сүйлөшкөндөр жөнүндө. Ооба, ата-энелери каршы болуп, ошондой. Ромео и Джульетта го экөө. Ооба. Келечектеги койгон максаттарың жана пландарың, же болбосо кыялдарыңды коелу. Келечекте биринчи школду кызыл диплом менен бүтүп алам. Главный ошол да. Кып-кызыл. Ооба, кып-кызыл. Анан болсо театрга окугум келет. Актриса болгум келет чоңойгондо. Ошо театрда. Кайсы шаарларга, кайсы өлкөлөргө барын келет? Америкага барып тартылгым келет. Америкага. Турцияга. Голливудга барып баба. Үй бүлөдө сенин чыгармачылыгыңа кандай жардамдар болот? Чыгарма апамдар ар бир мисалы мындай прямой эфирге чыкырдыңар го, жок сен барбайсың, бошоп айтабыз деп азыр спектакль болмок, аны тыштап бияка келишти да, мен мындай максатымды уже түзүшчү анан болсом жардамдашым. Макул бар деп кандай десем поддержка кылып турушат. Көмөктөш. Ооба, көмөктөш. Бүлө көмөктөш болуп турган жакшы. Ырдайсыңбы негизи? Жырдабайсыңбы? Жок, анча деле ырдабайм, ырга жокмун. А негизи актер кандай болуш керек деп ойлойсуң? Актер мактанып кетпеген. Мен ушундай актермин, мен жылдызмын деген эмес. Дагы элине мындай жакшы-жакшы кинолорго тартылып, мындай элге мындай кандай десем, мисалы окуучуларга эжей менен мамиле кандай болуш керек деген мындай полезный деп коюшат го. Ошондой кинолорго тартылып ошо. Актер кандай кинодо ойнобош керек? Жаман. Мисалы. Эми ойноно буйрат го. Анда мындай суроо. Актерго кандай нерселер керек? Мисалы, актер эмне кылганды билиш керек? Ойногонду, образга киргенди. Эки эле нерсе, э? Ооба. Ушуларды толук кандуу аткара алса? Ооба, образга кирген бул мындай обязательно да. Эгер образга кирбей туруп ойной берсең, мисалы ырдап сүйлөп, ошол жашоодо болуп аткандай эле сүйлөсөң, жакшы. Бул аябай чоң плюс, э? Ооба, чоң плюс. Келечекте актер болгусу келген адамдарга кандай кеңеш бересиң? Тартынбагыла. Турникте. Тартынбагыла эчтекеден. Ой максатыңарга жеткиле. Келечекке койгон ой максаттарыңарга жеткиле дейм. Умтулуп кала деген, э? Дагы мындай суроо. Голливудтагы же болбосо башка чет элдик кыйын актерлор менен ошо болсо ким менен тартылгың келет эле? Жана Чан менен Анжелина. Аябай жагат, анан Анжелина Джоли. Жана эмнеге? Джеки Чандай каратеспи, кунг-фу. Аябай жагат прям. Ролдору аябай жагат, мындай. Күлкүлүү да. Настоящий ойнойт да. Калп эле эмес. Аябай жагат. А сизге чи тартылып эле? Магабы? Бүгүн мен конокмун бо. Жок, ошондой. Мага Джим Керри жагат. Джим Керри, Леонардо Ди Каприо жагат. Брэд Питт жагат.
Сага чы? Сен мага да Леонардо Ди Каприо, Джек Чан анан дагы. Джек Чан мага да жатпас. Үчөз окшош кемсе. Үчөз. Анан дагы. Эгиз турбайсы. Дагы Дон Скала Джонсон жагат. Өкөңөр мындай суроо. Алтын балык кармалсыңар, эмнени сурайт элеңер? 3 кыял. 3 нерсе. Биринчиси ата-энем, анан туугандарым оорубай ден соолукта болсун деп. Үчүнчү өзүм оорубай ден соолукта болоюн деп. Анан экинчи деп. Үчүнчү Голливуд актёр болгум келет, Оскар алган. Мына. Менде биринчи кыргыз элинде эч качан согуш болбосо экен дейм. Биринчи, экинчи болсо ошо ата-энем, үй бүлөм эч качан оорубай, көздөрүнөн жаш тамбай. Үчүнчү болсо кыргыз элим болсо мындай ойлогон ой максатына жетип, биздин келечек тасмасы көрүп жакшы жашоодо жашаса экен. Сонун болуп кетти. Азыр болсо бизде сага атайын даярдап койгонбуз, блиц опрос бар. Сен дарды койгонсуң, а? Кана? Эки уста. Кыскача суроолор жана кыскача жооптор болуш керек. Макул. Бат жооп беребиз. Кана? Сага жакшы көргөн кармандар? Муана. Сага жаккан мультфильм? Тоже Муана. Сен жактырган ырчы? Ким? Нурлан Асип. Жактырган тамагы? Ганфа менен Лагман. Жакшы көргөн сабагы? Адабият менен кыргыз тили. Сага жаккан жыл мезгилим? Кыш жай. Бүттү. Батыл бүт болду. Сонун билет сатасыз. Кыш мезгили жагат дедиңби? Ооба, кыш менен жай. Кыш менен жай, э? Ошондо экөө тең, контраст экен да. Сизге күз дегенсе? Мага күз да жагат. Ооба. Негизи мага баардык мезгилдер жагат, достор. Ушундай болуш керек. Чай жагат да. Чай жагат. Көлгө барып, эс алып, жеңилдеп. Биздин убактыбыз да келип калыптыр да. Көрсөчү, экөөбүз, үчөөбүз аябай сүйлөшө берсек болчу да экен, бирок негизи башка күнү жолугуп сүйлөшөт экенбиз. Азыр болсо, достор, саякаттагысы келеби? Саякаттагың келеби? Албетте. Келет деп айтпады, Америкага баргым келет деп. Ошого байланыштуу. Биз деген чогуу саякаттайбыз. Саякатчы сары кыз менен кеттик, достор. Саякатчы сары кыз түрмөгүнө. Саякатчы сары кыз түрмөгү кайрадан силер менен. Биз бүгүн силер менен биргеликте биринчи космонавттын атынан коюлган көчөгө саякатка чыгабыз. Ал ким экенин билесиңерби? Туура, Юрий Гагарин. Мынакей мен маршруткамда келип калды. Мен кеттим. Гагарин көчөсү Борборубуздагы Ленин районунда жайгашкан. СССР'den en birinci kosmonavtı Yuri Alekseyevich Gagarin'den namına koyulgan. 1961 yılga çeyin Fergana köçesi de atalıp kelgen. Gagarin köçesi iki bölükten turat. Birinci bölügü Çıngız Aytmatov prospektisi menen baştalıp, Muhtarbek Ömür Akunov köçesi menen ayaktasa, ikincisi Barpalkulov köçesinden Elmirbek İmanaliyev köçesine çeyin. Gagarin köçesinin birinci bölügünde Kırgız Respublikası'nın batırı akademik Mambet Mamakeyev'in atındağı hirurgiyalık borbor jaygaşkan. Андан тышкары бул көчөдө номер 25-чи жалпы билим берүү мектеби дагы бар. Жер номер 55-чи жалпы билим берүү орто мектеби. А биздин досторубуз Юрий Гагаринди болгон билишеби? Келгиле сурап көрөлү. Бул Гагарин атасы. Юрий Гагарин. Космонавт. Юрий Гагарин космонавт болгон. Эң биринчи космоско учкан. Эң биринчи учкуч. Биз сурап жылап алдык, бирок мен силерге дагы кененирээк маалымат айта кетейин. СССРдин учкуч космонавты, Советтер Союзунун баатыры Юрий Алексеевич Гагарин 1934 жылы 9 мартта жарык дүйнөгө келген. 1961 жылы 12 апрелде дүйнөлүк тарыхта космос мейкиндигине учкан эң биринчи адам болгон. 20 атандаштын арасынан бардык суроо талапка жооп берген жаш учкуч Юрий Гагарин болгон.
12 апрель космоска учкан күн космонавтика күнү деп белгиленип калган. Достор, силердин араңарда дагы космоска учкусу келгендер барбы? Ал эми менин артымдагы бул кооз жер Академик Садыков атындагы мамлекеттик Көркөм академиясы. Гагарин көчөсүнүн 2-чи бөлүгүнүн башталышы. Барпы Алкулов көчөсүнөн башталып, Элмирбек Иманалиев көчөсүнөн аяктайт. 2-чи бөлүгүндө темир жолу жана ошондой эле элдор үн чыгаруучу заводу жайгашкан. Саякатчылар, мен Гагарин көчөсүндө жалпы канча аялдама бар экенин сынап чыктым. Айтайынбы? 24 аялдама жайгашып, 216, 260, 133, 107 жана башка көптөгөн маршруттар каттайт экен. Ушуну менен Юрий Гагарин көчөсүнө болгон саякатыбыз соңуна чыкты. Кийинки саякаттардан көрүшкөнчө, кошкула. Алиаскар, оо, кел экөөбүз бир сонун оюн ойнойбуз. Макул анда. Бирок деген мен оюнча мен сизди утуп кетем деп ойлойм. Кана анда кеттик, э? Теле көрүшүлөр, силер карап турулар. Кимибиз утабыз, байкап турулар, э? Азыр эң биринчи шарт билебиз. Неге? Билесең, көрсө айта берем. Ие, мына азыр эң биринчи билебиз. Оо, анан ушул билеп жаткан учурда макалдарды айтчабыз. Йоо, Тармабек, ойно эле коюлчу, жаман ойноп кет. Жок, бол. Мен баштайм азыр, э? Макул. Карыным сөзүн капка сал. Биринчи байлык ден соолук. Экинчи байлык кызыл жолук. Ой, ашпай калды меники. Жигитке жетмиш өнөр аздык кылат. Бата менен эл көгөрөт, жаңгыр менен жер көгөрөт. Кыздын кыкчачы улуу. Улууларды урматтоо, кичилерди узаттоо. Ушундай да барбы? Билбейм, бир нерсе деп айтып. Макул анда, мен айтам. Кийинки макал азыр тилимдин учунда турат. Үчкө чейин. Үчкө чейин. Үчкө. Макул. Үчкө чейин сана. Кыздын үйдө кыл жатпайт. Кыздын үйдө. Эми сен? Эми мен. 20га чейин санайын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мен таппай калдым, мутлу өрөнч. Сен издеп тур анда. Билеп да тур. Издеп да тур. Азыр болсо достор, бул эстеги четте биз Тилимпост түрмөгүн көрөбүз. Макулбу? Кеттик. Макул анда. Тилимпост түрмөгү достор, кеттик. Инфира, мага кеңеш берчи. Кандай кеңеш берейин? Мага апам китепке акча берген. Бирок акчам бир эле китепке жетозат. Кайсынысын алсам? Эши кылса жети өлчө бир кес. Туура айтасың. Жети өлчө бир кесүү керек. Сен бул макалдын маанисин билесиңби? Албетте билем. Маанилүү бир иш жасаганда туура чечим чыгаруу үчүн жети өлчө бир кес деп айтылат. А силер дагы кандай макалдарды билесиңер? Сабырдын түбү. Сабырдын түбү сары алтын. Сабырдын түбү сары алтын. Сабырдын түбү сары алтын. Сары алтын. Эненин ою балада. Эненин ою балада, баланын ою энеде. Баланын ою талада. Эненин ою балада. Баланын ою тамакта. Эненин ою балада. Баланын ою талада. Баланын ою талада. Сабырдын түбү сары алтын. Эненин ою балада, баланын ою талаада. Достор, бүгүн биз дагы бир макалдын маанисин чечмеледик. Эл оозундагы макалдар качан, кайсыл учурда айтыларын билип жүрлү. Көрүшкөнчө. Тармабеке, менин оюмчачы, сиз кичинеге кезиңизде аябай тентек анан сүйлөк бала болгон окшойсуз. А эмнеге мындай суроону сен менин дарегиме узатып жатасың? Анткени сиз деген көп маалымат билет экенсиз. Ох, эмнеге? Менин оюмчачы, сиз деген ар бир кишиден эле ушинтип суроо алып эле билип алат окшойсуз. Кечке суроо берген адам көп нерсе билет дейсиңби? Ооба. Бир чети балким туура деле болушу мүмкүн деп ойлойм да. Бирок негизи достор, көп окусаңар эле көп нерсени билип каласыңар. Ошол эле мындай кызыгып, мындай көрөсүңөр го, алдыңарда китеп турат, э, китепти ачып, бетин ачып, мындай бир аз окуп койсоңор, ошол маалымат болот. Гезитте дагы бир нерсе окуп коесуңар, интернеттен да окуп коесуңар. Мына маалыматтар чогула берет, чогула берет, чогула. Оо, бизден да маалымат алсаңар болот. Ооба, ушул бала кыйын нерсе? Айтса болот, айта алат. Ооба да. Ооба. Ооба. А сиз билесиңби, Тармабек, мындай билип элеңиз, адам баласы
24 saattin içinde öyle 4800 söz söyledik. 4800 bu? Ya. 4800. Birok bu eski malumatlar boyunca hoş gerek he? Antkeni. Hazır. En az söylegen adam ile oşunca söyledi boş gerek. Alayım seni köstü okşakın. Vapşe öyle. Kandar. Milyon söylüyoruz ko değil mi? Bir milyon. Bir günde mi? Çok hem ançalıkta getbeli olmuş milyon de. 100 bin. 100 bin bolşu mümkün. Bilmeyim. Yok o hazırla kança söz söylüp saldık he? Hazır ele kança söz söylüp saldık. Altı sözken. O. Az ne kılavuz? Yok o zgöp söylüp saldık açın. O. Az mı ne kılavuz? Kişineki gezi üstü estep kettik he o. Az çüko oyna çok öyle misin? Çüko mu? Çüko oyna ben muant altı oyna çın da karsan. Muant aylan. Sen nereden kalıp durup budulup kalçı öleğiniz? Sen de çık oyunu çöleğin. Sen az 22. Yok 22. mes 21. kılımdan ne balasısın da. Sen de gen kuklalarda oynuyorsun da. Ben durdum ki. Kız emez mi? Kız emezsin. Maşina oynuyorsun he? Sen çok oydun da biraz. Yok ben çok oydun da. Telefonla çıkla oturasın da sen ne olmalı? Kişinin olsa dili atama acardan birim de. Ne kılıp acardan biraz? Apama da acardan birim. Üyücüğün ap, koroşup ırıp tabi. Ooo dostur. Бул кыйын адам го? Сен ошондо кайсы жаныбарга окшошсуң айтайын ба? Бардык нерсеге элпек болгон жаныбар бул мангуст. Сен мангустсун. Андырбекчи. Достор, силер менен сиңер Тармам экем кайсы жаныбар? Айтпай тур, биз азыр жаныбарым, жан досум түрмөгөн көрөбүз. Чоң. Кол Тармам экем. 3. Кеттик. Салам достор, кандайсыңар? Достор, силер Василис деген жаныбар жөнүндө билесиңерби? Мен бүгүн ушул жаныбар жөнүндө силерге айтып берем. Василис кадимкидей эле кескендириктин бир түрү болуп эсептелет. Достор, силер суунун үстүндө чуркап бараткан жаныбарды элестетип көргүлөчү? Василис су бетинде чуркай алган жалгыз жандык болуп эсептелет. Мына ушул суунун үстүндө чуркаган жалгыз жандык бул Василис. Алар тиги абалда жана арткы буттары менен гана чуркайт. Бул кескендирикте суу астында сүзүү жөндөмү жакшы жана сууда 30 мүнөттөй тура алат. Ошондой эле жалбырактын астына жашынып алып көпкө чейин кыймылсыз кала алат. Василисктер көбүнчө түндүк жана түштүк Американын тропикалык токойлорундагы дарыялардын жана суулардын жанында кездешишет. Алар узун манжалуу жана узун турмактуу болушат. Узун турмактары дарактарга, чепадалдарга чыгууга, бутакта бекем кармалып турууга ыңгайлуу болот. Бул жаныбарлардын салмагы 200 граммдан жарым килограммга чейин жетет. Өңү жашыл же ачык күрөң болот. Василистердин көрүнүшү жансыз болгону менен табиятта өтө коркук болушат. Бирок коркук болгону менен жырткыч болуп эсептелет. Ошондуктан алардын рационунун 90% эттен турушу керек. Ал эми калганы өсүмдүк азыктары. Алар келемиш, чычкан, кескендирик сыяктуу майда жандыктар менен азыктанат. Алардын өмүр узактыгы үй шартында 7 жыл болсо, жаратылышта андан азыраак болот. Достор, силерге бүгүнкү маалыматым жактуу. Анда жакшы калгыла. Ай, көзүм тармап эке. Ай, карап калсын. Ах, көзү. Ах. Э, тармап эке, айтып бер, кап бериңиз. Ай, ачып чыкты. Көз. Ай. Ах, көзү. Уф. Ай, тармап эке, күчөт дейсиз. Ах. Ах, түнү карап бер, койуңузчу. Сен эмнеге антып атасың көзүн? Ах. Телефон эске карадың окшойт, э. Жок ай.
Ah kızım, özüm жакшы көргөн мультфильм көрөйүн дегем да, анан ошо кечке отуруп калгам да. Бирок телефондо көргөн эмесмин, телевизорду. Ах кызым. Мен сага айтпадым беле. 3 метр, 4 метр алыстыкта көрүш керек деги сыналгыны, достор. Бул билбейт турбайбы? Силер да ошону көрөсүңөрбү? Бизге бүгүн конокко ким келди? Ушул шахматка мыкты ойногон бир катар Кыргызстанда жана ошондой эле чет элдеги сынактардын жеңүүчүсү Сезбекова Айжан жана ошондой эле атасы Сезбек Таштекеев келишти. Кол чабылар. Сонун кол чабышты. Кандай келе оңдуңар? Саламатсыздарбы? Урматтуу балдар, урматтуу кыздар, урматтуу Алиаскар менен Тармаза. Жакшы келип алдык. Жакшы келип алдык. Жакшы. Биздин студия кандай экен, жактыбы? Сонун, сонун. Эң биринчи биздин келген конокторубузга берген суроо узартылган. Баластан каналын көрөсүздөрбү үйдөн? Көрөбүз. Кызыгуу менен. Кызыгуу менен. Сиз дагы, сиз дагы чоготуп үйдөн көрөт экенсиздер да. Анда бизге кош келипсиздер. Мынакей шахмат жөнүндө кеп кылдык, э? Эң алгач эл менен экинчи камерага карап туруп амандашсаңыз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу балдар, урматтуу кыздар, кутман кечеңер менен. Саламды айтып койсоңуз болот экен. Саламатсыздарбы. Үй бүлөгө. Ооба, жалпы. Эң алгачкы сиздин Айжандын эң алгачкы оюну канча жашында өттү эле? Азыр канчада? 12'de мен. Азыр 12'десиң, э? Эң алгачкы оюнуң шахмат боюнча? Эң алгачкы оюнум 5 жашымда. 5 жашта. Ооба, Кыргыз Республикасында, Кыргыз Республикасында ойногом. Аякта 2-чи орун алдым. Анан ошо жакты утуп, анан Монголияга барып, 2-чи орун алып келдим. Монголияга барып, эң биринчи Айжан ошо 5 жашка чыга элегинде ойноду. Кыргызстан биринчигин ойноп, анан 5 жашка чыккандан кийин дагы 2-чи орун. Ошондо 2-чи орунду алдыбы? Ойноп. Ошо медалды көрсөң, биринчи ойногондо, жок, бул жерде ал келген жок. Биз кийинки эле жаңы ийгиликтерибизди алып келдик. Анан 5 жашында Монголияга Улан-Батыр шаарына барып, Азиянын биринчилигинде күмүш байге, классика түрүнүн күмүш байга утуп келип, баардыгыбызды шахмат дүйнөсүндөгү баардык ушу коомчулукту сүйүндүргөн да. 5 жашында. 5 жашында көп деле нерсе билчү эмес экен. Мен деген 5 жашымда, бирок эмени билчүмүн да. Борбор шаарлардын баарынын аттарын билчүмүн. Азыр билесизби? Азыр кээ бирөөнү эле билем да, 100 чактыдай эле билем. 100 чакты эле? Ооба. Ошол деле жакшы да турабы. Билесизби же калбай айтып атасыз? Ай, мага эмес, конокторго көңүл буралы. Ошондо 5 жашында, э? 7 жыл. Аны деген канча үйрөн, андан кийин утуп кеттиң? Башында үйрөнүү болду да, тренировка болду да. Айжан негизи 4 жашынан баштап үйрөнүп баштады шахматты. Анан ошо 5 жашынан баштап улуттуу турнирлерге катыша баштады да. Кыргызстан биринчилиги деген бар бизде. Ошол жерден биринчи орунду алган адам балдар жанагындай Азиянын биринчилигине, дүйнөнүн биринчилигине жолдон утуп алышат. Ошентип анан Монголияга барып келген. Сенин жакшы көргөн сабагың? Математика. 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 Шахмат ойногон адам математика жакшы көргөн. Андан тышкары макул. Андан тышкары англис тил. Англис. Каякта окуйсуң? Кайсы мектепте окуйсуң? Бишкек шаарында креатив таалим билим берүү комплексинде окуйм. 6-чы классында. Креатив дегенби? Ооба. 6-чы класста экен, э? Келечекке койгон максаттарың жөнүндө айтып кетсең. Мен келечекте мектепти жакшы бүтүп, алтын грамотаны алгым келет. Анан тышкары шахмат боюнча дүйнөгө таанылган гроссмейстер болгум келет. Мектепте эжең аты ким? Менин мектепте эжем Жыпар Азынкулова. Мектепте канча досторуң бар? Мектепте классташтарым бар менен эле досмун. Канча классташың бар? Мектепте 20 окуучу. Баары достор. Анан баары достор, бирок эң жакшы курбуларым Айназик менен Алтынай. Айназик, Алтынай, силерге салам. Шахматка кантип кызыгып калдың? Эң алгачкы суроо. Шахматка 5 жашымда байкелерим үйдө шахмат ойношчу. Анан аларды көрүп мен шахматка кызыгып баштадым. Башында байкемден үйрөнчүмүн, азыр атамдан үйрөнөдүм. Азыр мындай албайлыбы? Алиаскар, сен ак болуп туруп атасың, э? Сен ойногонду билесиң да, э? Билем. Кана анда баштабайсыңар, бир аз баштап, андан кийин эмебизди маегибизди улантып берели. Мынасы сага башташты. Апе, ушунча бат баштайсыңарбы?
Жакшы, Алиас карда шахмат эмени билет турбай, шахмат жакшы ойнойт. Аа, мынасыга, мынасыга. Ал аттар менен туруп атат. Мына. Жейм дейт. Ушун жабатылам кетерин билбептирмин. Демек, Алиас карда шахмат жакшы билет да? Булар концентрация болот, аябай күчтүү. Мынасыга. Анда мен мындай кылайын. Силер ойной бергиле, мен да суроо менен жаадыра берейин, э? Суроо берип, э? Мамак. Айжан. Опа. Жеп салды. Айжан, жеди дагы. Эң алгачкы сынагың жөнүндө жана андан кийинки, эң алгачкы сынак Кыргызстанда, андан кийин экинчи Монголияда, андан кийин кандай сынактарга катыштың? Кызыктуу. Андан кийин Өзбекстанга барып, блиц түрүндө биринчи орун алып, рапид түрүндө экинчи орун алып келдим. Азия биринчилигинде анда дагы. Азия биринчилигинде. Шахматта Азия биринчилиги өзгөчө мындай көңүл бурулап турган улутту мелдештерге кирет да. Азия дүйнө биринчилиги. Бүгүнкү күндө Айжан Кыргызстан тарыхында эң алгачкы Азия биринчилигинде алтын байге классика түрүнөн уткан биздин оюнчубуз тарыхта калды. Калып атат буюрса, анан 3 алтын байгенин ээси Азияда. Буга өзгөчө кол чаап коёлу. Кызым баары ичинде скромность этип атпайбы? Антесе 3 жолку чемпионка. Азиян. Карач, 3 жолку чемпион менен ойноп атасың. Бактылуусуңбу? Айласкар Азамат. Жакшы оюн кылып атат Айласкар. Бир кыялың орундалып калды, азыр утулатпат эле бул. Эмеси бар экен. Кана утуп салчы. Түшүнүгү. Мен Айласкарга бир аз эме кылып турайын да. Жан берип. Кана. Оо, мынасы. Мен кийинки суроолорду узатып берейин. Эң күчтүү атаандашың ким болду эле? Чемпионат Азия Шри-Ланкага барып келгенде ошол жактан классика түрүндө Хамтам Афроса Өзбекстандан ошол эң кыйын оюнчум болчу. Эң кыйын оюнчу, э? Аны жеңдиң да? Бирок жеңе алдым. Каралачы достор. Ошол кезде Хамтам Афроса 8 жашында барды, чемпионат Азия Шри-Ланкада болду. 10 жашка чейинкилер арасында ойноп, Хамтам Айжандан 1 жаш улуу кыз. Анан ошол кезде дүйнөнүн чемпионкасы болчу да. Дүйнөнүн биринчилигин уткан кыз болчу. Анан ошо Хамдан менен ойноорунда биз сезүүбүздө апасы экөөбүз үйдөн аябай переживать этип сарсанаа болуп эртең менен. Анан бирок кызым утуп алган. Ошонун уткандыгынын негизинде ошо жерде Азиянын биринчи орун алды да, алтын байгени утуп алды. Ошо биздин Кыргызстаныбыздын тарыхында эң биринчи кыздар арасындагы алтын байге болчу. Классика түрүнөн шакмат. Биз эле, ой, сиздер эле майрамдабай, жалпы Кыргызстан майрамдаштырды. Майрамдадык, аябай сүйүндүк. Биздин Кыргызстандын да кыздары эл аралык деңгээлде, Азия чөлкөмүндө акылдуу экен деген шахмат боюнча Азиянын чемпиону болоорун далилдедик да. Өзгөчө биз үчүн кубанычтуу күн болгон. Айжанды аэропорттон тосуп алганбыз. Ошол мектеп жамааты баардыгыбыз барып, өзгөчө жана азыркы спортсмендер тосуп алышпайбы? Ошондо болуп, колубуздан келишинче жакшы тосуп алганбыз. Сиздер ким ойнойт атат азыр кана? Мен. Айласкар да жүрүш. Айласкар эмес болчу да, э? Ойлонуп, шахмат ойлонуп ойной турган ой да, ойлонуп, план түзүп атат. Ойлонуп, андан чыгарып сүйлөшүү билбейм. А, мындай суроо сизге узатайын. Шахмат үйрөнүүдө негизи эң биринчи эмнелерге көңүл буруш керек? Шахматты ар бир бала үйрөнө алат. Негизи шахматты канчалык эрте жашынан, кенже курганан үйрөнсө, өзгөчө мындай бир ошол ийгилик жаратканга көп мүмкүнчүлүктөр бар да. Анан бул жерде шахматта эми эзеп да, көбүнчө эзептегендиктен бул жерде балдарда математикалык жөндөм болуш керек. Анан интуиция деп коет, сезимталдык. Айрым жүрүштөрдө ошо сезимталдыктын ролу чоң. Бирок ар бир балада ошону үйрөнүп, шахматта анан ошо шахмат жаатында өзүн чеберчилигин өстүрүп, ийгиликке жетүүгө 100% шанстары, мындай мүмкүнчүлүктөрү бар да. Ар бир балада мүмкүнчүлүк бар. Болгону эле кызыгыш керек, ойнош керек, көбүрөөк мелдештерге катышыш керек, атайын даярданыш керек. Сөзсүз түрдө ийгилик жаралат. Ар бир балага ченим артсак болот. Ар бир балада талант бар. Ар бир бала таланттуу. Мен дагы кичинекей кезимде 8-нчи класста эле ойноп баштагам. Ошондо бир аз ойноп, андан кийин таштап салгам да. Менде улансам болмок экен, чемпион болмок экен. Шахмат жакшы оюн. Бул балдарга өзгөчө ошо мектепте жакшы математикадан жакшы окуганга өзгөчө жардам берет экен балдарга. Мен ушу байкадым да, шахматтын пайдасын аябай көп көрүп атабыз. Балдар жакшы, мына азыр математикага кызыгып атам деп атпайбы? Айжан, математикадан жакшы ийгиликтер жаратып жүрөт, жакшы окуйт мектепте. Шахмат тууралуу кандай китептерди сунуштайсыз?
Şahmat turaluğu hazır eme aycandardın dengelinde jakşı yigitlerge jetip kalgan şahmatçılar üçün menin bağı ulu murasçılarım degen Gari Kasparov'un jakşı kitabı var. Şol kitapta okusa, mesela Ruslan Balamdan Aziyan Şolk Çempiyonu şol kitapta bir 3-4 yıl okup çıktı da, kalın kitaptır. Birok okup çıkkanga tatıklı. Көп нерсени үйрөнүп калат. Көп нерсени ошо жерде көп мындай бир шахматта негизи балдарды өстүрүүдө мына аналитикалык ой жүгүртүү жана анализ болуш керек да. Ал жерде ошо анализ ар бир жанагы дүйнөдөгү эң олуттуу партиялар жөнүндө анализдер болгон да, ошондуктан ошол китепти сунуштайм. Эми Айжан, утуп атасың окшойт, же утулуп атасың? Утуп атыптырсың мен байкашым боюнча. Келечектеги кыялдарың жөнүндө, мисалы эң дүйнө чемпиону болом дедиң. Андан тышкары дагы башка кыялдар, мисалы кайсы өлкөлөрдү көргүм келет? Мен дагы Америкага дагы барым келет. Дагы Германияда да. Дагы ар кандай мына Австралия. Германия, Австралия, Америка. Ооба. А сен канча өлкөгө барып келдиң? Мен 15'ten aşık ölkü. 15'ten aşık. 15'ten aşık. Ayrım ölkülerde 3-4 yol bargan uçurlar oldu. Ayrım mamleketlerde şahmat boyunca milleştere köp yol ötüt. Sonunda 2'den 3'ten bargan uçurlar oldu. 15'ten aşık ölkü. Pasportun betinde yemeler ay oy tolup durdu. Vizalar, vizalarga tolup 3. pasportun almaştır otos. 3. pasportun. Medaldar jönündü ait perseñizdir. Медалдар жөнүндө айтсак, муну бизге аябай биздин тарыхыбызда эң биринчи Монголиядан алган Коловай кебиз. Аябай ушунчалык биздин эсибизде. 5 жашында барып келген, ушул эң аябай бизди дайыма эметет. Анан эми Шри-Ланкадан алган байгеси бир кармап көрсөм болобу ошо? Кыргызстан болот. Монголиянын. А, Монголиянын аке. Ана, аке, сага Аяскар, сага да ийгилик каалайм келечекте. Шахматка шыгым бар экен. Ушундай байгелерди утушуңар тилектешмин. Сонун. Ар бир балада ушундай ийгиликтерди жаратканга мүмкүнчүлүгү бар. Мына азыр бизди көрүп аткан ар бир балдарга мүмкүнчүлүктөр бар. Болгону эле эмгектениш керек, ойнош керек, шахматка кызыгыш керек. Кандай бул Монголия, андан ары? Андан ары мына Өзбекстандагы биринчи орун кагар. Оо, мына булар. 3 алтын. Алтын. Оо, алтындар. Оксдагы бир алтын. Азиянкы. Окей. Оо. Мына достор мен көрсөтүп атам. Дагы алтын. Жакындан көрүп алгыла. Аляскара көз көрсөтүп атабыз. Азиянын биринчилигинде. 3-чү алтын гана? 3-чү. 3-үн тең кармап коёлу. Ай, моңс эң оор экен, э? Оо. Сонун экен э, көрүнүшү дагы сыймыктануу менен карасаң болот экен да, мындайча айтканда. Жуксун, жуксун эме, Аляскар. Оо, буюрса. Баягы кыргызда жакшы сөз бар го, сыймыктан башкасы бар жугушту дейт. Ушундай жакшы ийгиликтер жугуп, биздин балдарыбыз Кыргызстанда көп-көп балдарыбыз ийгилик жарата берсин. Шахмат жаатында өзгөчө мына жакшы ийгиликтер болуп атат кийинки учурларда. Биздин Кыргызстаныбыз дагы жакшы ийгиликтерге жетип атабыз. Уланта берели, мына. Телекөрүүчүлөр да кызыгып ачыптыр. Кантип мынасы кетти. Билбей калыптыр мында. Көрбөй калды, байкабай калды. Шахмат үйрөнүүнүн кайсы методун колдонос? Шахмат үйрөнүүдө көбүнчө балдарга эң биринчи балдарды кызыктырбаш керек. Анан бала кызыгып калгандан кийин, мисалы азыр байкап атпайбы, телефонго деле кандай тез пат үйрөнүп кетип атат, мынакей Аляскар деле билет, а? Кандай тез үйрөнөсүң телефонду, баардык программалар киресиңер. Ар бир нерсеге, өнөргө ошо биринчи кызыктырыш керек экен да. Анан кызыгып кеткенден кийин бала өзү эле ар жагын өздөштүрүп кетет. Решебниктер болот атайын, тапшырмалар, 5 кодто маат кылыш керек, 3 кодто жүрүштө маат кылыш керек деген ошолорду көбүрөөк табыш керек. Бул жанагы мектептеги тапшырмаларды аткаргандай эле кеп да. Анын үчүн чыдам кайрылык керек, отуруп, сабырдуу, кызыгып, сабырдуу болуп, азыр мына Аляскар менен Айжан ойноп атышпайбы? Аябай мындай токто отуруп убакыт. Бүттү Аляскардын иши. Дагы бар, туура. Бар керек. Айжан, шахматтан башка дагы эмнеге кызыгасың? Шахматтан чыгары мен азыркы учурда дзюдого барам.
Жидо. Оо. Жидодон дагы ийгиликтерин айта кетишибиз керек. Бул жерде ала келген атайын. Жидодон дагы медалдар бар. Кайсыл эле? Бул жерде. Ошол эле. Ошол э? Мен дагы, денең дагы күчтүү экен да. Жидодон да жакшы ийгиликтерди жаратып жүрөт. Негизи спортто шахматта отуруп ойнойт да көбүнчө. Анан кыймылдуу спорт менен дагы сөзсүз түрдө мындай айкаштырса пайдасы көп. Жакшы болот. Ден соолугу да чың болот. Мээси дагы өнүгөрөт, денеси дагы өнүгөрөт дегендей. Жакшы болот да буюрса. Айласкар жакшы. Унассага Айласкар келип атат сенин. Ферска барат атат, Айласкар байкап атасыңбы? Пешка, ар бир пешка ферс болгонго мүмкүнчүлүгү бар деген сөз бар шахматчылардын арасында. А ферс деген билесиңер, а? Шахматтагы эң күчтүү фигура. Ооба. Эң күчтүү фигура. Менде блиц вопрос бар. Айжан, өзүң жөнүндө айтып бер кыскача. Мен Сүзбүк Айжан, 12 жаштамын. Шахматка кантип кызыгып калдың? Шахматка айтып бердиң байкелерин жөнүндө. Кандай сынактарга катышкансың? Айтып бердиң. Эң күчтүү атаандашым деп кимди эсептейсиң? Айтып бердиң. Айтып бердиң. Келечектеги кыялдарың менен бөлүшчү. Келечектеги кыялдарым менен мектепти жакшы бүтүп, андан кийин мен аутсада окугум келет. Сага жакшы көргөн сен жакшы көргөн каармандар. Эльза. Эльза менен. Сага жаккан мультфильм? Холодное сердце. Муздак жүрөк. Сен жактырган ырчы? Асель Кадырбекова. Сага жаккан тамак? Билбейм. Жакшы көргөн сабагың математика. Сага жаккан жыл мезгили? Жай. Жай. Анткени менин туулган күнүм. Качан? 12 июлда. Баарыбыз куттуктап коелай келгенде. Жайында, жайы жакшы. Эми сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз келип кеткендерге. Биздин эшиктерибиз сиздер үчүн дайыма ачык. Рахмат. Силерге да, сиздерге да ийгиликтерди каалайбыз. Ар бир балада ийгиликке жетүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Шахматты үйрөнүп, Кыргызстан жерегин жебиреткенге ар бир биздин балдарыбызда мүмкүнчүлүк бар. Бардыгына ийгилик каалайбыз. Жерге ийгилик. Дайыма баласынан өнүгүп өсө берсин. Балдар үчүн жакшы программаларды алып бара берсин. Мына сабыл бүтүп калды. Жакындап калды окшо. Бүттү. Бүткөн. Оскар Айласкардын утулушу менен утуктайм. Бүтүп калдыбы? Бүттү. Бирок жакшы мындай кандай болгон күндө дагы Азиянын үч окуу чемпиону менен татыктуу ойнодуң. Мен аябай сага таң калдым. Азамат, сен жөн эле алып баруучу эмес. Демек шахматты да жакшы өнөткөрдүң. Ийгилик каалайм. Айласкар Азаматсың. Достор, сиздер менен Айласкар жана Тармал болду. Ыраазычылык билдиребиз. Көрүшкөнчө. Жашоо болот.